2003 жылы АКШ жана Британия баш болгон коалициялык күчтөр Иракты басып киришкен. Коалициялык күчтөр Иракта биологиялык жана химиялык курал бар деп шек санашып, ал курал батышка каршы колдонулат деп кооптонушкан. Ирактын армиясы таркатылып, өлкөнүн башчысы Саддам Хусейн камакка алынган. Бирок Иракта массалык кыргын салуучу курал табылган жок. Ирактагы согушту сындагандар АКШ менен Британия дүйнөлүк коомчулукту алдады деп айтып чыгышкан. Саддам Хусейн бийликтен түшүрүлгөндөн кийин өлкөдө жарандык согуш тутанып, чет өлкөлүк күчтөргө каршы көтөрүлүш башталган. 100 миңдеген жөн жай тургундар курман болуп, 2011 жылы АКШнын аскерлери Ирактан чыгып кеткен. Согуш учурунда 179 британдык жоокер каза таап, 3600'ün ашуун аскерлер жарадар болгон. 2009 жылы Британиянын премьер-министри Гордон Браун атайы иликтөө жүргүзүүнү буйруп, аны мамлекеттик кызматкер сэр Джон Чилкат жетектеп калган. Ал согушка чейин эмне болгонун териштирип, андан кийинки аскерлик аракеттер, согушка баруу чечими качан кабыл алганын, салгылашуу учурунда эмне болгонун жана андан кандай сабак алышыбыз керек экенин иликтемек. Ошондой эле сэр Чилкат бир катар суроолорго жооп издеген. Алар Бириккен Улуттар Уюму кийлигишүүгө уруксат бербегендиктен бул согуш мыйзамдын чегинде болдубу? Атайын кызматтар сунуштаган маалыматтар согушка барыш үчүн бурмаланды беле? Мурдагы премьер-министр Тони Блэр согушка баруу чечимин мурда айтылган мөөнөттөн да эрте кабыл алды беле? Жана Улуу Британиянын аскерлери согушка туура курал-жарак жана жабдыктар менен жөнөтүлдү беле? 7 жылга созулган иликтөөдө миңдеген документтер каралып, бир нече айга созулган көрсөтмөлөр алынган. Ирактагы согушта каза тапкан же жарадар болгон аскерлердин жакындары иликтөө көпкө созулганына кыжаалат болушту. Иликтөө созулуп кеткенине бир нече себеп болгону айтылууда. Мисалы, 8 жылга созулган окуялар боюнча документтерди чогултуп, айрымдарын которууга кеткен убакыт же Тони Блэрдин АКШнын президенти Джордж Буш менен болгон каттарын ачыкка чыгарса болобу деген талкуу жана иликтөөнү сындагандардын пикирлерин угуп чыгуу иликтөөнү создуктурган. Натыйжада 2 600 000 сөз, 12 китептен турган баяндама жарыяланды.